Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Ноокаттын Кара Таш айыл аймагындагы Калининден, бүгүнкү чыгарылышта ушул жаш саяпкерлердин бири, өзүнүн бир ушул жаңы ишти баштап турган Эркинбек укабыздан бир келишкен. Бүгүнкү чыгарылышта алдыбызда турган ушул шоколадный цветтеги чоң аттын сиздерге бир толук маалымат жеткиребиз. Машалла, алдыбызда турган ушул жоон жолпу чоң аттын сиздерге мүнөздөмөсүн толук жеткирүүнү баштасак анда. Бисмилла. Эркин, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшы, укам? Тынчсыңбы? Ден соолуктар жакшыбы? Аттын бир күчтүүсү келиптир, а? Күчтүү. Чоңу. Чоңу. Эркин, бул кайсы жактан келди? Ака, Россиядан келди, ака, бул жаңы эле. Россиядан келди. Азыр келиш ушул, а, негизи, а? Келиш ушул, ака. Келиш ушул. Келиш ушул. Аттын зор, ака. Калланы карасаңыз, каллаларын тартып бар. Баш түзүлүштөрү өтө өзгөчө. Шоколадный цветтеги беш кашка, туугандар. Ошондо, Эркин, аттын жашы тууралуу айтып калган биринчи. Жашы, ака, жаңасы, ака. Жаңасы? Жашы эми толот. Жаңасы. Жаңасы. Тишин ачтырабы? Көрсөк болобу? Жанагы бир жоон жолпу аттын бир чоңу. Ака. Ач. Так. Ака, азуу пазуу деген нерседен эч кабар жок, ака. Азуу астын кичине бөрткөнбү? Астын. Астын кичине бөлүп. Кичине бөрүптүр, а? Азыр. Жакшы. Эме, шоколадный цветтеги беш кашканын кайманатын айт неме? Эркин. Кайманатын, ака, мына атка карап туруп эле барон деп койдум, ака. Барон. Ата легендарлуу барон өзү. Иштин башында барон менен баштапсың деп укам, а? Кудай кааласа, ака. Жакшы. Ким алса эми, ака, өкүнбөйт. Бул жаны да кетет. Машалла, мына, туугандар, мойнунун узундугу, мойну ушундай тик алып жүрөбү, Эркин? Кудай кааласа, ака, барон деп атам го. Турушуну караң, калланы, как калла, ака. Кочкор тумшук. Кочкор тумшук. Кочкор тумшук. Омуроолор. Көкөрөктү бир карыштап койсоң, Эркин. Омуроолор. Колу кичине болуп кетти го. Көрүнбөй калат экен, ака. Буту колдун тазалыгы, Буту кол, ака. таканын жаңылыгы, а? Таканы азыр такалат. Таканы кагып чыгарышты баштап достор, мына. Сиздерге көрсөтүп турабыз, туугандар, барон кайманатында беш кашка, шоколадный цветте. Бою канча чыгат? Бою, ака, 65 плюс минус болсо керек, ака, 70ке дарбалай тартпадыгын өзүңүз өзүңүз. Бою 1,65тен жогору чыгат, а, Эркин, а? Чыгат, ака, ал анан өйдө чыгабы, 70ке барбаса керек го дейм. Жакшы. Эми, Эркин, баасын айт эми барондун. Акыйкатта барон экен, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Барондун цвети да ушундай болчу. Цвети, кашкасы, калласыны карасаңыз, ака. Баасын айтчы бир келиштирип. Ака, өзүм акаларым аралаштырып жүрүп, кичине арзаныраак, жакшыраак кылып бергиле деп отуруп, мындайраак кылып алдым, ака. Иш башында. Иш башында. Ал асмандын башына сенаны койгон жокмун, ака. Аттын да өзүнүн негизи түзүлүшүн карап турам эле 10-15 эсе болот. Муну жөндөп эле коем, алганына карап эле, ака. Айта берем. Баасын, ака, 6000 деп коеюн, ака. 6000 доллар. 6000 доллар кеми бар, а? Сураша берет, ака. Айтылган баасынан кеми болот, соодалашып көрөсүздөр. Жетелеп коеюн, ака. Бир жетелеп бастырайм чындыгында. Элдер ойлоп калбасын бул. Баронду, туугандар, мен Эркинге аттын мингисин бир эки жака бастырып көрсөтүп бер деп атты чындыгында миндирдим. Мингисин көрсөңүздөр болот. Россиядан азыр келип фурадан түшүрүп эле, туугандар, такалап, бир аз биринчи атымды сатууга коюп турам деп чыгарып аткан мезгили. Аттын баасы айтылды. Эгерде ат жаккан болсо, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот. Машалла. Эркин, анда соодаңы берсин. Пока. Жакшы. Зордодуң, минип алып койдум. Негизи миниш керек эле, ооба. Кийим жаман болсо, минип койдум. Сен бир вагон экен. Үстү дагы толобу? Сапсың, ака. Жоошуксуз жаныбар, а? Жоош. Болду, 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 кое бер, болду, а. Үстү мына. Ака. Бир басып, а. Мына шатаяктын кеңдигин көрдүңүздөрбү? Машалла, мына. Барон кайманатындагы. Соодаңарды берсин, достор. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарга чейин.